Ат-тафаккур фил маут асас фид дин. Диндин негиздеринен бирөөсү өлүм жөнүндө ой жүгүртүү. Өлүм жөнүндө ой жүгүртүү диндин негиздеринен бирөөсү. Абу Хурайрадан, Аллах Таала ыраазы болсун. Пайгамбар алейхисалам мындай дейт: Аксиру мин зикри хазимил лаззат. Жашоодун жыргалчылыгын, таттуулугун унуттуруучу өлүмдү көп эстегиле дейт. Жашоодун жыргалчылыгын, жашоодун лаззатын, жашоодун жыргалчылыгын унуттуруучу өлүмдү көбүрөөк эстегиле дейт. Өлүмдү көрдүк, урматтуу мусулман бир тууган. Өлүм чоңду билбейт экен, кичикейди билбейт экен, мусулман, кафир дебейт экен, эркин дебейт экен, депутат дебейт экен, же жетекчи, же колдо иштеген дебейт экен, падыша женеке кул дебейт экен, же бир партиянын лидери дебейт экен, илимдүү же илимсиз дебейт экен, аалым уламасына карабайт экен, же министрлигине карабайт экен, бирөө сен сулуусуң, сен хуниксиң дебейт экен, сен байсың, кембагалсың дебейт экен. Ал эмне, өлүм эч кимди ажыратпайт. Өлүм келген кезде жан сакчы менен сактана албайсың, тыйын тыпырың менен сактана албайсың, аскерлер менен сактана албайсың. Урматтуу мусулман бир тууган, Аллах Таала Куранда мындай дейт: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Айнама такуну юдриккумул маут. Кайсы жерде болбогула, өлүм силерди табат дейт. Валау кунтум фи буружин мушайяда. Бийик бийик салынган үйлөргө жашынган болсоңор да, асман тиреген бийик короолордо жашаган болсоңор да, өлүм силерди табат. Балким, урматтуу мусулман бир тууган, өлүм келген кезде балким өлүмдөн мурда оорубайсың. Кээ бирлерди айтат, таптаза эле жүрөт эле дедик, кокус эле өлүп калды дейт. Балким, өлүмдөн мурда сага бир анын аламат белгиси билинбейт. Ал келгенде сенден уруксат да сурабайт. Падышалар өлөт экен, министрлер өлөт экен, вазирлер өлөт экен, соодагерлер өлөт экен, байлар өлөт экен, кембагалдар өлөт экен, аалым уламалар өлөт экен, илимсиздер өлөт экен, баардык инсан өлөт. Андай боло турган болсо, кел, урматтуу мусулман бир тууган, ар бирибиз ошо өлүмгө даяр бололу. Өлүмгө фатазавваду фа инна зада тақва ваттакун я улил албаб. Азык алгыла акырет үчүн. Эй, акыл ээлери дейт, акыреттин азыгы эмне? Фа инна хайра зади тақва, Аллах Тааладан коркуу, таквадар болуу. Өмүр кыска. Өлүмдөн кийинки алып бара турган азыгыбыз, ибадатыбыз аз. Сапарыбыз өтө алыс. Субханал хайй аллази ла ямут. Ал кемчиликтен аруу болгон Аллах, ал гана тирүү, ага өлүм жок. Аллах өзүнөн башка бардык бенделерине, махлукаттарына өлүмдү жазган. Урматтуу мусулман бир тууган, келгиле. Саналуу минуттарда бул жашоодун таттуулугун, жыргалчылыгын унуттуруучу өлүм жөнүндө эстейлик. Балким, кээ бирлер үчүн акыркы жумадыр. Балким, жумадан кийин мечиттен чыккандан кийин каза болот. Аллах Куранда айтат: Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Ва ма тадри нафсун маза таксибу гада. Эч бир нафс эртең эмне кылаарын билбейт. Эч бир жан эртең эмне кылаарын билбейсиң. Ва ма тадри нафсун ма би айи ардин тамут. Эч бир жан, эч бир нафс кайсы жерде өлөрүн билбейт. Инналлаха алимун хабир. Аллах бардык нерседен кабардар, билүүчү зат. Лукман сүрөсү, 34-аят. Бул өлүмдөн пайгамбарлар да кутулган эмес. Иннака майитун ва иннахум майитун. Зумар сүрөсүндө Аллах Таала айтат: эй Мухаммад, сен да өлүүчүсүң, сени жалганчылыкка чыгаргандар, дини туура эмес дегендер, жана ошондой эле сенин артыңдан ээрчип сахаба болгондор баары өлүүчү. Эй Мухаммад, сен да өлөсүң. Сенин үммөтүң да, сени калпычы деп сага каршы чыккандар да өлөт.